КТРК спорт каналында жаңы долбоор. Эстарканы ушул атам мага төшөп туруп берип, ошол менен күрөшүп. Грек-рим күрөшү боюнча жаштар арасында дүйнө чемпиону. Эки столду коюп берип койчум, ошого шпагат койдуруп, кичинекейин эле ушундай шыктуу болчу. Жаңы күрөшүп баштаганда мен деле аябай эме кылдым. Күрөшпөй эле коюп алам, кандай болуп кетет, эмне болуп кетет деп. Грек-рим күрөшү боюнча студенттер арасында дүйнө чемпиону. Азыр вот канча балдар тең кылып атат. Арасында как Калыбек окшогон балдар барбы жокпу? Грек-рим күрөшү боюнча Азия чемпиону. Бразилия олимпиадасына барбасак дагы 2016 жылы кандайдыр бир ийгиликтерди жаратышыбыз керек деди да. Дүйнөдөгү мыкты жети балбандын бири Калыбек Жолжубековду чемпион долбоорунан көрүңүздөр.